Kayın var mı? Kırgız balta çappagan. Kırjon var mı? Kırgız süyü jatpagan. Kılımdarga atık albay öçürdü. Kırgız elin kıran Manas saktagan. Bu okuya kaçan bolgonu belgisiz. Te ilgeri batırlardın zamanında bolgondur. Абалким кийинкеле убактарга туш келер. Ошол баскын, чапкын заманда кыргыздын бир журтуна жоо тийип, боз үйлөрүн өрттөп, кергилерин талкалап, күлүн көккө сапырат. Ошондо жигиттердин биринин жубайы бешиктеги уулун көтөрүп, токойдор алып, түнү бою качып жөнөйт. Gelindin gözyaşı suğuda yağıp, oğlu emçek surap, iylap durat. Emne kıların, kayda bararın bilbegin gelin, akırı batırınan kalgan tuyağın aman saktap, çoğ oytuğa bel baylay. Uzak yoldu bastı gelin. El görbügün, kişi basbağan, yol arkılı basıp, kırgız jurtun izdip jönüdü. Oşöntüp bilinbey jıldar öttü. Gelin uğulun çoğoytup, anan eline alıp barıp koşu kıyalınan taygan jok. Eç kimge görgöz bey, bilgiz bey, yol ulap geleverdi. Kişi görbey tokoydu çoğoyup, tala alap jürgün uğulu çoğoygun sayın, kadimki jirt ıçka aylana başladı. Kattip bunu kişi kılam. Eline jetkende buluşunday jırtkıç boydon kalsa emne bolot. Kantip bunu adam kılam. Degen oy gelindi uktatpaydı. Harbın jomok tolgonsız oşul gündön oşul gün kobuzulup say boldu ast üstünü aylanıp say buzulup to boldu to buzulup to boldu
Aldayıp jatkan bul jeridin kaysı jeri soğ oldu. Aytar sözdön şaşpaylı ay kul Manas batırdın bayanınan baştaylı. Asman menen jeringdin tirösünün bütkündöy, ayın menen günündün bir özünün bütkündöy, aldı kalın kara jer, jerliginen tütkündöy, aŋrayğan kapçıgay, halkımınan bütkündöy, kıymıldasa kara jer, kıstalağı Manaska jer, diginen tütkündöy. Çoro kurap el kılgan, telegeyi ten kılgan, atsız gelgen çoroğu, at mıktısın mingizgen, tonsuz gelgen çoroğu, jakas altın jeñeceğiz, ton mıktısın diygizgen, üysüz gelgen çoroğu, eğuday betin görgözbe, altı kanat da görbe, hazem dep jasap kirgizgen, hay köl Manas atawı saylanayın kalayık, haminki bay köldügün gana bi.
ben bunda durganda gülük tugadı beremin küçögün eken bu kapıl bugün gülpülleşip karayın aydık mayday durganda halkıma kanti beremin aldıgan eken buğdoğuz bugün alıp barışap karayın at bayğırgı zürtücün atalım detsen ölöyün zigit biri koldasa jiniğanın tügöyün sazgandarı darındın sazayın kol göbereyin Kaçkılavarın yolundan kalmak tüvettep geleyin. Uşu gazıldağın kapıdı men bir gün kalkanın cep götögün. Oy, dip kar dumanas salganda. Kalmak menin kalmanas çataktaşıp kalganda. Kazanan etti talatıp, büt kalmağa savatıp. Bayımızda geldi kan bolıp, bütkün boyu çan bolıp. Kökösey kanan aş kaldak manas. Kübülü bana beş kaldak manas. Karagıtay mancılar etti talap kuturup. Çabamın dep çurtundu. Özündü bayla balat bey manas. Aldan azaptı başkan azalat bey manas. Ошентип кыргыздын бир тукумун улуу Манас чомогу сактап калган экен. Manasçılı önür, Kırgız elinin şıvağasına tiyen ulu önür. Ağızlarda aytılgandai, Manas bayanın alğaç kanikey semeteyge jomok katara aytıp başlasa, giyim Manas'tın çorolorunun biri, Ramandın ırçı uğulu, görgön bilgenin ırdap,
el içinde ayta başlagan deşet. Manasçılık kırgız elinde abdan çoğun bağını geyiye. Önürlürdün en ile uluğusu katarı bağlanat. Bayırtadan kırgız eli manasçısın bağlap, barktap, al gelgen cirgi el çoğulup, tana garıp kayra gün batkanga çeyin ırın uğup, geteğerinde astına at mingizip, üstüne ton cağıp, cılkay da berip uzatış çeken. Manasçının giremeti uşul. Anın manası, uğup oturgan eldin can düğünesin antarıp, ruhum bayıtıp, duhum götürüp, bilimdike, erdike, bağıtırdıka şıktandırıp koyuvan. Bul önördün Kadır Barkın düğünü eli de tağınıp, 2003 yılı UNESCO tarafından Kırgız elinin manasçılık, dastançılık, cana tökmülü gönörü adamza attın Oğuz'eki murasının şedeviri de cariyalandı. Manastı Kırgızlar aytat, Alatoo'dan. Altay'dağı Kırgızlar aytat. Kılımda birin biri körbögön Kırgızlar, Altay'dağı manasçılar taytorunu, çoğazattık taytorunu kanday çap, ürgönüştü kanday geçse, biyaktağı Kırgızlar dağı, bizden böyle Kızılsu'dağı birin birin Kırgızlar bir okyanı bir de kılığı ayta verişler. Bu bay antena seyaktumunday bir kasiyette elge tarağan. Birinden bir ukpay türü birin biri görmürtü aytkan manasçılar. Oşul el okyanı tağ özünde kılıp, bir ok başka sözlerden güçümene sıfatlağı ayta verişler. Tan kalıştı görünüş. Ошол Сагынбай деле, Саякбай деле, ага чейинки манасчыларыбыз деле эч качан өздөрү дүйнөлүк фундаменталдуу илим алган эмес да. Азыр карасаң алардын мындай таң каласың алардын феномени голографиялык түшүнүктөрү бар, географиялык түшүнүктөрү бар, астрономиялык түшүнүктөрү бар. Бүт илимдин ошол эле башка илимдин түрлөрүн геометрияны, арифметиканын түшүнүктөрү бар да. И космологиялык илимдердин түшүнүктөрү бар ошолордо. Алар кантип алган бул нерсени, муну кантип өзүнө денесине сиңирген, бул өзү чоң феномен да. Храмдар ар бир элде бар, драмдар ар бир элде бар, Шекспир Шембет шейли бар, аккандай да күпүлдөп жаңылбай айткан күн түндө панасы кайсы элде бар деп ал суроо коюп атат. Чындап келгенде коңшу өлкөлөр үстө деле андай нерсе жок экен. Акындык, төкмөлүк, аткаруучулук, айтуучулук, бир азыркынын тили менен айтканда актёрдук чеберчилик, дикция, артикуляция жана башка бүт комплекстүү бир нече өнөрлөрдүн туундусу болгон бул манасчылык өнөр. Театрдын жалгыз актёру деп баалаган. Бир эле жолу айтып өткөндө эмес, түрдүү вариантта, түрдүү синоним сөздөрдү колдонуп, ошонун маанисин өзгөртпөй, өзөгүн өзгөртпөй, кайра-кайра кошуп, кайра-кайра кооздоп, кайра-кайра айткан кыргыздын тилиндей бай тил жок да. Ошондуктан ушул тил манасчынын мээсинде, тилинде мөөрү бар деген ошол да, тилине бүткөн. Манасчынын акыл эсине эс тутум бүткөн. Анан ошонун жан дүйнөсүндө муун көкүрөктү, көөдөндү, тарыхты жазып өткөн. Бул бир касиет, бул бир кулуш. Ошондуктан манасчы феномени болбосо, адамзаттын жарты тарыхы жазылмак эмес деп ойлойм да. Алтындай сөздү куюлткан, айкөлдү айтып туюнткан, элирип айтып киргенде табиятты кубулткан, күн түндөп айтып манасты айрандай элди уюткан. Учурда кыргыз эли сыймыктанган бир топ мыкты манасчыларыбыз бар. Азыркы манасчылардын аксакалы ошол улуу өнөрдүн учугун биздин заманга улап келип берген манасчылардын бири Назаркул Сейдрахманов. Биздин айылдын Танаста Данбагыр деген бир айыл эле Тескейдин түбүндө өзүнчө бир чакан. Ал жакта телевизор да жок болчу, радиодо бар элек болчу, жолдор доңдор элек болчу. Анан ошондо ошол кезде карыялар анан үймөң үй шерине жешчи, шерине.
Анан ошолор ана шерине келген анан жанагы Манас, Курманбет, Жанышбаевдин китеби чыккан учур болчу. Анан ошондон анан жанагы мен жакшы окуп бергеним менен кызыгышы барар. Мен сонун кылып чап канаттай кылып Манастан, Семетейден, Курманбеттен, Жанышбаевдин окуп берчүмүн ошо чар кемпирлерге. Анан ошол кай жерде ошо шеринесин өткөзүп аткандар анан мени чакыртып алып айда борушунча болман кечинче анан темпичалдарга эрмек болуп китептен окуп берчүмүн. Ушу экинчи, үчүнчү класска барган баштап ошо жанагы окуп жакшынакай кылып окуп берип жүргөнүн өзүм дагы абдан эмеге Манаска кызыгып кеттим да. Анан баягы отурганда анан кемпирчал сүйлөшүп калышат. Баланседен бир Манасты чыгыптыр. Шундай айтат экен, андай айтат экен, мындай айтат экен деп алардын баарынын аңызын айтышат. Аларга кандай болуп жорукканын айтышат. Анан балалык келсе анан кийин мен дагы абдан ойлонуп калам да, мен да ошолордой Манасчы болсом. Анан ошолордой көргөндөй бир түштүгү буларды көрөр бекен. Деп ойлогонан мен дагы ошол китепти аябай окуй баштадым да. Көп жерин жатка бүтүп калдым. Кээде китепти коюп коюп айтам Манаста, Семетейден баягы оюма калган жерлерди. Анан ошентип жүрө бердим. Үчүнчү, төртүнчү класска келгенден баштап анан баягы кээде элдер селдер түшкө бирдекелер келип калгандай болуп калат Манас жөнүндө. Бирок ачып эчтеке жок. Айтайын десең Манасты билбейсиң. Жаттагандан башка Манас оозуңа келбейт. Деп анан ойлонуп коесуң. Ошентип анан жүрдүм. Анан бирок кийинчерээк анан көбүрөөк жиктей баштадым. Манасчы болсом. Деп анан кийин жүргөм кандай кылам мен? Муну кандай кылып өркүндөтөм? Деп анан кийин өзүмчө анан барып анан эң талаага барып алып анан отуруп алып анан кийин Манас айта баштайм. Кээдеге түшүп барат, кээде келбей калат. Бирок мен ага карабай эле баягы ошол мындайча айтканда тренировкамды уланта бердим да, ошентип жүрүпчү. Анан ошон менен анан баягы мектеп жашында бүттүм. Дал ошол учурда анан биякта республикада областтан конкурстар болуп турчу, ошолорго келип Манас айтып биринчи орун лауреаты болуп жүрдүм фестивалдардын. Анан ошол Фрунзелден анан кийин акындардын, Манасчылардын, Комузчулардын алгачкы жолку конкурсу болот деп жарыя жүрүп калды. Мен армиядан келген жылы. Бүт Кыргызстан боюнча келишти. Анан ошол конкурстардан кийин мен биринчи орунду алдым. Мүшөнгүл Жумабаев деген ал кезде министр культура ошол киши эле. Ошол төрагалар өзү отуруптур ошол немеде конкурста. Анан ал айтып тур, анан мурун жаш бала экен, армиядан жаң келиптир. Кайерден айт десең анан айтып берип атат. Муну филармонияга кабыл алат. Бул даяр эле Манасчы экен. Муну жанагы Эстебес Турсуналиевдин тобуна кошоду эл шаирларга. Бул эл үчүн кызмат кылып бере турган бала экен деп анан мени чечип чыгарышып, сыйлыгымды колума берип анан кийин ошол министр культуранын чечими менен мен филармонияга кабыл алынбадымбы Манасчы болуп. Филармонияда анан ошо Таныкбай бир 30 жылдай иштеп бердим да. Иштедик. Ошонун арасында дала жетишкендиктер болду. 95-жылы баягы Манасчылардын конкурсунда 1000 жылдык. Улкаш Мамбетәлиев агабыз экөөбүз. Ошондо бүтүн Кыргызстан боюнча Манасчылардын конкурсу өтөт деди анан ошондо ушул улуу конкурста кандай болуп калам? Канчанча орун алып калам? Мен ушундай абдан кыйналдым да, ушул ой басып. Анан конкурс жүрдү, конкурс жүргөндө берилген белектердин баарын айтып берип отуруп, эң артында анан айткандай баш байгени жеңдим. Мына анан ошол эң баарынан дагы кубанганым мына ушул болду. Мени кубанткан. Туура ошондо эл алдында мен өзүмдүн Манасчылык жүзүмдү көрсөтө алдым. Анан талабыма жеттим ойлогон. Деп ошентип берип акай кеп башыларды жаймадай бакайдын сөзүн укканым боору басып чыкканым кабылан Манас арыслан кыргыз элдин сырттары. Рыспай Исаков учурдагы эң эле белгилүү Манасчылардын бири.
Manas ağalamına girüğü düşkü baylanıştı boloğru ıras. Antse da bul özünün hareket bulmayınca koluna karmap kalalvay turgan derse. Bala gezinde Manas'tı jatta baytıp, birok bul önördü arkalagan ağır bir Manasçıga ayan gelerin oylugun emes ekenin tak oşondoy belgilerdi taanıvay, gönül burbay jürüp, göpkö oorup jürgönün aytat. 1998 yılı al jalpı respublikalık Manasçılardın sınağına katışıp, oşondon tarta anın jıldızı jangan. Al meskilde Kava Atabekov, Şabay Azizov, Seydene Moldaka kızı degen Manasçılar türü, Urkaş Mambet Aliyev bar al meskilde. Buna şunday çoğun Manasçıların Katarında oşular meyan aralaşıp döylerden arasına tüşkün kumurskaday sezgen uçurlarım boldu özümde. Başbay gene Irısbay İsakıv jeñip aldı. Ardaktuu baygiler jana başkalar ıyğarıldı. 8000 ağlamda ol yanın kurundu. Kanki bakay avaken kanalınız kayıp baştap. Kabulan türüm dip baştap. Baltılge salıp çivitip. Bağatırım dip itip. Alban türlüge baytıp. Aykül türüm dip aytıp. Bek Sultan Jakif ortoga çıkıp aytı. Biz bu balanı bağırdan kıyın dep bayge beri otkan jokpız. Mına ol aksakaldardın bağırdığına mıktı olup ozıp ketti degen söz emes bul. Köptön beri jaştardın karanı görünbey kaldıla. Gelecekinen ümit kıldırgan baldardan eken. Gelecekte uşul uşunday baldar ösüp çıksın degen ümit menen ümit baylap beri otağız bul balaga dedi. Oşanda kananan gin emne degen jopkerçilikti Moyun mart otkanımdı sestim. Rıspay İsakıv, Manas'tı bağırdık jaktan tanıtu hareketin kıladı. Oşol sebepten rekord koyu menen Guinness kitabına girüge bel baylaganın aytadı. Guinness rekordu dal ışında hareketlerden biri desek buladı. Al jerde birinciden men özümdün mümkünçülügümdü sınadım. Ekinciden dünyaga dağı bir kırınan Manas'tı tanıtu hareketi. Uzaka Manas aytuudagı Manasçının avalı kanday bolup turgandygyn gördüm. Jana oşol kayıptar dünyasına aralaşkanda bir otula süngügen demne bolat. Kıska mönöttük wakıtta Manas aytuunun özgöçölügü kanday, uzak mönöttükö toktobay Manas aytuudagy özgöçölük kanday ekendigin men özümdün jon terim menen özüm güwe bolup ötköstüm. Wakıt meykindik mezgil degen joyulup ketet dagy. Sen bul jerde jüresiňbi je oşol doğruda jüresiňbi ayırması bolboy kalgan doğrular togoşkon uşurlar bolup kalat. Bir kızıktay awal bolup kalat. Sen oşol doğrularda özüň başkarala turgan mümkinçiligiň barday sezilip kalat. Uşunday awal bolup kalat eken denen bılkıldap jiyip kalgandai sezilet. Jana kırgız korgoşunday gölküdüm degen söz bar go. Oşonu bekir aytpaydı go dep kaldım da. Şunday can dünyanın civigende denen koşa civip kalıp kokus bile denenden karmayı turgan olsa söğün kamırday olup bulup katıp kete turgan day avalga gelip kalgan uçurlar buladıkken. Tınıvek Manasçı'nın bir sözü var. Men Manas aytu atkan uçurda Manasçı mın deydi. Başka uçurda Tınıvek mın deydi. Almaştır olmağla deydi de. Eğer benim pendeçiliğim olsa hani men kılgan bulam al Manasçılık ateşesi yok deken deydi. Uşul Manas'a söz deyip kalmasın deyip. Özünün münözünde, jürüm turumunda, kimdir birege söz aytotkanda, pikir aytotkanda, uşul nerselerin bardygynda oşol jawapkerçiligin biliş kerek birinçi. Jawapkerçilik uşunda jatat. Manas aytyp koyuu ele jawapkerçilik emes. Baskan turganyňda da oşol jawapkerçilik boluş kerek. Manasçı uşintip aytotat degen nese bolmuş kerek. Ar bir Manasçının öz özünçe özgöçülükleri var. Samat Köçörbayev özü mugalim dastançı bolgonduktan al Manas aytuuda okuya menen obondun muzikalık şaykeş kelüüsüne öte köngül burat. Manas aytıp jatkanda ugup oturgan elge jagymdyu boluş üçün okuyaga karata aytuuçunun ününün obonduk jaŋırışı abdan maanilüü деп эсептейт. Şakirtlerine de oşonu üyretet. Eñ algaç Manas aytkanda
жаттаган кичинекей окуябыз түгөн калганда ыйлап ийген учурлар болгон. Же болбосо ошол жаттаган кичинекей окуяларды айтып атканда ушинтип ойлончум. Манасчы колун канча жолу бул жака шилтейт, канча жолу бул жака шилтейт болду экен деп ойлончум. Көрсө биз ошол кезде Манастын толук Манасчылык өнөрдүн касиетин, анын табиятын толук түшүнө элек кез экенбиз. Улуу Манасты укчумал деп кыргыз радиосунан атайын Манас Саякбай Карлаевдин Манас жаңыртылды. Ошол Саякбай Карлаевдин Улуу Манасты укчумал деген Манасын тынбай угат элем ошондо бергенде. Өзгөчө Каникейдин тай торун чапканы деген окуяны алгач уккан кезде менде Манасчылык өнөргө болгон кызыгуу, мүмкүн кандайдыр бир деңе дал кишини көрбөсөм да билбесем да ошол кишини бир идеал тутуп ошол Саякбайдай айткым келип, Саякбайдай болгум келип Манасчы болууну кыялдана баштадым. Буга болбойт, ага болбойт, тиги болбойт. Сен Манас дүйнөсүн алып жүргөн кишисиң, Манасчысың. Ошол себептен анткенге болбойт, миткенге болбойт деген сыяктуу психологиялык абалымда, жан дүйнөмдө ушундай нерселер. Мүмкүн ушундан уламбы? Мен эң сүйүнгөнүм бүгүнкү күндө ошол ичимдиктен, Кудай сактасын, пенделиктен бир жаман маселелеринен тамеки чегип, арак ичип, бир өтө олуттуу бир бейбаштык иштерди кылуу деген маселелерди мени ошол Манас дүйнөсү токтотуп, Манас дүйнөсү коргоп сактады деп эсептейм. Андан кийин менин устаттарым шаарга келгенде Замирбек Үсөнбаев дагы эң биринчи өнөрпоз болуудан мурун, мейли дастанчы, мейли акын, мейли манасчы болуудан мурун, адис болуудан мурун адам болуу керек. Эми ушундан улам бир ой жаралат да, Манасчылык өнөрдүн кандай сересине жеттиң? Манасчы дегенге канчалык деңгээлде татыктуусуң? Мен эгерде Манасчылык өнөрдүн тарыхын алып карай турган болсок, биз тырмакчанын ичиндеги манасчыларбыз. Ошол күндөн бер карай ичин түркүн эл өттүп, алышкан жуусун жок кылган арамда канчаң ширетті, Кудай битин көргөзбө, найзалар төшкөн сайылды, кылыштар шылдый чабылды. Алаканда жер үчүн, ар намыс үчүн, эл үчүн канчалаган эрлердин атаңдын көрдүнүйө. Айланайын калайык, ошо кандары гана сууда ягылды. Манас тоо бузулуп канаң обу тоо болду дүйнө коо бузулуп тоо болду сай бузулуп тоо болду калдайып жаткан кара жер кагылайын калайык ошондо кайсы гана жери соо болду дүйнө дегендей кылып окуянын ичине кирип анан ошол окуяларды элестеп айтчыңа кечке көз жумуп ошол окуяга кирип кеткенге да болбойт. Ошону сен көзүңдү жумуп эмес, көзүңдү ачып көрсөң болот. Андан бери Манас Манас болгондон бери канча тоо бузулду, аты калып өзү жок ар кандай элдер жоголду дейт. Төккөн кумдай күн өттү, түгүн күзө чен жыл өттү. Муну жөн эле сөз эмес, бул балбан сөз, бул тарых үчүн айт, элестешиң керек. Элестеп атсыңбы? Төккөн кумдай күн, кумду уштап төккөн күн өттү, түгүн күз чен жыл өттү. 50 жылда эл жаңы, 100 жылда болот жер жаңдап, Манаста эмне деген балбан саптар айтылат. Ошолордун баардыгына улардын ичине кирип элестеп
Oşol okuyanı görüp açtık. Manas şimdi üçün toktan albay kalat. Okuyanın içine girip gidip de. Oşundan sen girip aralaşıp, oşol düğünüge girip, oşonun kasiyetini sezip anan aytsan, anda sen manasın uğu atkandı. Bardı, körermandı, bardı, kundu koyu. Azır men aytkan deşti de, sen janağı aytıp baştağın jeringen baştap, ününü tıkıldatıp anan bat tempmenin aytıp görçü gana. Öte sos bu, oğundorun jakşı barı. Koldu, ımdı, ocamdı onu, elminin, şun tip, elin altında ayıt otamdı, öyle istep. Manastın bayanın ergi aytıp ber. Vay ırkıdan kalgan söz. Koya dur. Vay ırkıdan kalgan söz de be. Vay ırkıdan kalgan söz. Daha ne ait söz? Bayır kıdan kalan söz de. Daha ne ait? Murunga salba gör. Bayır kıdan kalan söz. Ay külman naz bayanı. Bası güçlü vallan söz. Burun kudan kalılgan söz. Buyuvağan avlan söz. İzilkiden kalılgan söz. En başında özümüştür bilesidir. 22 sentyabr 2021 yılı Dünyalık Epos Açıların Festivalinin alında Ulttuk Filharmoniyanın alında şunda şu tiyatr açıldı deyip toktamda okup ökmettin. Prezident berip bergen 500 000 sum akçanı tapşırıp anan ушул театрдын жетекчиси болуп жаш Манас Жазиев Имурза болун дайындадык деди элдин алдында. Аны мен чыгып токтомду, президент берген сертификатты алдым. 2 жылдын ичинде чоң жетишкендиктерге жеттик. Мына тарыхый Манас айылында өзүбүздүн театрга кирген турабыз. Бул деген өтө зор окуя. Жаңачылган театр 2 жылда өзүнүн бир имаратына кирип, улуттук статусту алып деген нерселер. Бир катар иштер жасадык долбоорду биздин театрыбыз эл аралык ири уюмдардын баары тааныды. Алдыда биздин театр ачылганда бир айлык репертуар толуктоонун үстүндө өз аз. Бир канча спектакльден Урлан агайыбыз баштап, Шамиль агай баштап, Табылда агай баштап бир канча спектакльдер даярдалып атат, коюлумдар. Улуттук Эмнер Академиясынын алдындагы Тил жана Адабият институтунун кол жазмалар фонду менен биз меморандум түздүк. Ошол меморандумдун алкагында бүгүн бардык манасчылардын манасы жазылып атат. Бул дагы болсо чоң иш. Эмдиги жылы 24-нчү жылы Манас эпосунун жана Манас эпосу жөнүндө декларациянын кабыл алынганына 30 жылдыгы. Биз ушул 30 жылдыктын алкагында Бириккен Улуттар Уюмунун башкы кеңсесинде Америка Кошмо Штатынан Нью-Йоркто биз ушул 30 жылдыгын белгилейли деген жакшы тилекте турабыз. Бир катар алыктуу иштери бар. Сагынбай Орозбаковдун Манасы кара сөзгө айлантып республикабыздын эмгек сиңирген артисти Рыспай Исаков агайыбыз аны иштеп чыккан. Ошол китепти биз Түрк Академиясы жана эл аралык түрк маданияты жана мурасы фондусунун колдоосунда Бакуда Азербайжан Республикасында китебин чыгардык. Бунун презентациясы дагы аны китептин расмий ачылышы Бакуда жана Астанада өттү. Биз Кудай буйруса театрыбыз ачылганда эртең менен сентябрь айында Кыргызстанда дагы бунун китептин бетачарын жасаган турабыз. Эң адүйнөге тең калманас асман менен жериңдин тиресиндей көрүнгөн айың менен күнүңдүн бирөөсүндөй көрүнгөн айланайын айкөдүм арбанын тирүү бар болсо кансыратпай канышты тай торусун сүрөткен бир жакшылык чыксынчы тай торудай булданды алдыга сүрөп алып кел кабыландын толдошу адүйнөге тең колдошу айланайын алманбет алтын кемери курчанган айдай бети нур чалган күмүштөн кемери курчанган күндөй бети нур чалган күлүштөн баатыр Ralaken ağın arvağında koldu dip. Nayza kerdin mıktusu, san kırgızdın mıktusu. Hayran ayın kan çuvak, ak baltanın çuvağı. Arsan adam dalı yetpegen, arslan dişin ötpegen. Oşo gezde bul çuvak, özün sürüp geleye gör. Ağlamga jetke çaması, manas benim bu sargak. Ağayın ne balası, çıkan aktap kalbağan. Çırmeti uykun kalbağan, hakka cengil tayga çak. Kağıday ne sırgak,
Arvağında koldu dep, omiyin dep burkurap, bunu hoşundun gene eken. Emine akbata verdi zırkırap, asırlenen anı eken. Akbatanın alganda, o taalaylu venen anı eken. Oşo gezde gürüngü, kuyruğun uşaymenen tüy deme. Okuru tüygün ak noktu, taytoruğa çak noktu. Başına genen sal deme, bapes tegen torunu. Getelep çönöp kal deme, ken bu kardın durduğu. Getelep kendip var deme, baskan izin tamamdap. Tanı kandın barısı, temir kandının altına. Girip vardı camandap, bu kızındı teyip koy, bu kızındı teyip asan. Kağalı bukar şarındı, taştap durup getebiz. Tehti kırıganga şarındı, baştap durup getebiz. Devoşentip kal deme, munukkanda bayağı, munoşonda bayağı turgan ile. Temir kanda olmazdı, kas koyup kaşıma geldi pakırdı. Kanı köy de çakırdı. Yemi karşısına gelse gevaydat ektize bir gülüp en atasının altında. Oşunda kanı köy geldin iyiydi. Haydan ayın kulunum. Men 5 tulpar çaptım mal çıksa başbay kesin koşmal başım menen koşar. Degenin egönöyün ağlayan kulunum. Bütkül bu karhandığı sağa tartıp vereyin. El karagan betimdi jer karatma kulunum dep oşentip kaldım. Atandın görüdünü yemin oşondo karacı. 15 yıldın aralığı oldu. Gelip ушул жерге кызмат кылып келгериме. Чойке деген манасчы ушул жерге 3 жыл байырлап, анан манасын байытып, анан кеткен деп айтылат тарыхта дээрлик. Саяк Баята дагы бир канча жылдай жүрүп, ушул жерге келип, Талас элинин аксакалдары биз ушул бала кезибизде Саяк Байды көп берчип угуп калдык деп айткандарын угуп жүрөбүз. Себеп дегенде бул жердин ыйыктыгы бир кандайдыр бир мен манасчымын деген адам бул жерди байырлап, ыйыктыгын сезмейинче ал манасчылыктын туу чокусу баш атына жете албайт экен да. Бул манаста кандайдыр бир сыйкырлык бар. Сыйкыр деген сөз көрүнбөй туруп колдой алган, көрүнбөй туруп сенин жолуңду оңдой алган, көрүнбөй туруп сенин жакшылыгыңды чыгара алган, көрүнбөй туруп сенин тилегиңди уга алган кайып дүйнө турат. Эгер кайып дүйнө сенин тилегиңди уккан болсо, анда Кудай кабыл алды деген сөз. Эгер сен ата бабаңды тааныбай туруп ал тилекти кыла турган болсоң, ата бабаңдын сөзүн, анын руханияты, арбагы бар экенин туюп туруп, сен аны жокко чыгарсаң, анда ал сенин сөзүңдү калбайт, сен анын сөзүн калбайсың, демек жаратканды калбайт деген сөз жатат да. Ошон үчүн ыйыктын арты туюк деп бекер айтпаса керек. Демек бул ыйыктык менен Манас эпосунун аралаш камыр жумур экенин билсек болот. Манас темасы бул түбөлүктүү тема. Манас темасы бул мен океан менен жана асманды чексиз чоң мейкиндикти айтар элем да. Манас мына ошондой жашоо кыргыз үчүн. Манас бул түбөлүктүү, Манас бул эң бир албан, эң бир чоң тарых. Jeleği jelge uğurlu, gelip ötken yerinin, er almam bet baş bolup, kapray yetüğün tımbay çoğurup, kolga belgi berdüğü, dolmaz güp güp kalıp, suruna günü çağırıp, adamın başı çavuşup, naydanın başı kalışıp, on başısı morondup, yüz başısı sorondup, harın ötü billeye, hara salıp alıptır, hara yolu salganda, yürmenin karasaz, gülündey bolgon karataj, tarvağa tay başından, aşıp ötü baratad, hara cağı çok dürek, haya güldü çok derek, egiz kara bul kıldak, egiz ektin karasaz, yetiştin başı bul. Жакшы экен да. Куруштар. Биян бөлүп коюп жакшы кылдыңдар асас. Бул өзүбүздү көрүп аткан имарат Кыргыз улуттук Манас театрынын жаңы имараты. Өлкө башчысынын жалпы ушул мамлекеттин колдоосу менен
şu Manas ayının canında atayın 40 sotuk çertilkesi bölünüp berilip, bu yerde 16 iş bölümü üstünde turgan. Oşonda ele negizki çoğun sahtına 305 orundu sahtından turgan bir jakşı zaman bap, barlık şartlar aralgan, jakşı imarat kurulu atat. Kuday buyursa egemendүүлүк күнүнүн урматына ушул имарат бүтүү алдында турат. Саякбай Манаш эл аралык коомдук фондунда иштегенден баштап менин жашоомдо манашчылык эле эмес, уюштуруучулук жөндөмдү ойготуп алдым. Ошол жагынан өзүмдүн артыкчылыктарымды мындай бир колуман келе турган шыкты жөндөмдү байкай алдым. Дегеним ошол мезгилде түндүк филиал боюнча жаштар канатын тейледик. Саякбай Манаш фонду иштеп турган кезде Манас боюнча дептерлерди чыгардык. Алгачкы Манас боюнча күндөлүктөр чыгардык. Дүйнө ошол учур, ошол мезгил, ошол фон мен эле эмес, көп манашчыларды бул мамлекет тараптан колдоо эле кесте көп шарт түшүп берди, көп жагдайлар болду. Манасчыга болгон, Манаска болгон коомдун пикирин көтөрүүдө өткөн салым бар. 2015 жылдан бери ушул күнгө чейин ушул Кыргызстанда мега долбоор болгон, интеллектуалдык багытта Кыргызстанда номер 1 деген эң чоң адам катышып, адам көп катышкан. Ошол учурда бюджети дагы тамаша эмес чоң проекттердин бири Манас Тантай машында башка редакторлук кызматтар кылабыз. Андан сыркары мектеп окуучу бала бакча менен калып калбай, кесиптик лицей, коллеждердин жогорку окуу жайынын студенттер арасында 4-жыл таймаш уюштуратабыз. Бул да бир жогорку деңгээлге жетти. Ошол багытта уюштуруу иштерин жүргүзөм. Андан сыркары Көй Кашка коомдук фонду негиздеп ошол багытта балдар менен өзүбүздүн топ менен иш алып барабыз. Учурда болсо Кыргыз улуттук Манас театрында 2022 жылдын 16 февралдан бери Кыргыз улуттук ошол Манас театрынын директорунун орун басары милдетин аркалап ошол мекемеде ар кыл багыттан уюштуруу иштеринде бизге көмөкчөлөк болуп, чарбасындагы, чармасындагы, уюштуруусундагы, айтышындагы, мелдешиндагы, конкурсундагы, фестивалындагы мындай бир касиеттүү мазар баскан ушундай бир жүрөлгөлүү иш-чараларындагы уюштуруу менен бирге, катышуу менен бирге биздин ушул жалпы жамаат алгылыктуу иш алып барат. Ошондой жамаатта кызмат өтөп аткан чагыбыз. Жети Өгүздө ошол чоң жаргылчак айылында көлдүн жээгинде өтө сонун жерде жайгашкан мыкты жерден 10 сотук жертилкесин ошо Кыргыз улуттук Манас театрына алып келе алдык. Негизи ал жерди манашчылар мектебин салалы дегенбиз, анан бирок биз жекече багытта эмес, эми мамлекет түшүп берип бир очокко, бир түндүккө бириктирип аткандан кийин ушул жерге уюта ал деген жакшы тилек менен чоң деңгээлде элге идеологиялык бир мындай бир элди сесенте турган, элди ойготуп канды уктап жаткан касиетти дүрдө турган чоң бир мега долбоор даярдап атабыз. Мына Ураанын Манас келечекте Кыргызстанда 7 миллион киши болсо 7 миллиондун баардыгы Манас айтып турабыз. Төр жагындан алтын так түрөңүз баса минип тир туйгун маназга булман артыкча дооран сүрүп тир карыпчы сыңгалдайтып кабала маназ илип тир азыркы сыңгылчайбай кылымдын баарын билип тир алышам деген жоо болсо айтышам деген доо болсо атакең маназга булман тирсегинен илип тир 18 миң ааламды былк этпестен билип тир азыркысын сурасаң атаң маназ кеп салып абыдан сөздү бек салып тойгонго кылып канагат торпукта жанын багалап көөдөндө намыс болбосо көрүнгөн кетет табалап кырданып жата бергиче кыйрын корго жериңден кырандай канат сабалап ала тобе иш жериңди агалпа кыргыз элиңди коргоого кылгын далалат бабадан калган аманат көрө албаган душманга алдырып ийсең жаманат азыркы сыңгыз талак сал бурундап чыгалы санатың канчаң угалы сайгашканың барысы алтын айдан бери карай айылдан карыш жылбадык айың менен ушактай айтылганды тыңдадык
altın aydan beri karay, altı çakan git tappay. Ece bolbo son kız tala, ayça turgan git tappay. Arağa konu çek tappay, azılık kısın ettik deyip. Kaymurazka cettik deyip, oğlu tonu kadulap. Bütkön boydun barızsan, ultanların arulap. Tektirden teke kulatıp, temine çıkıp tulatıp. Adırdan arka ratalık, hangi yıktın kızıka. Aynı vastan batalık, arzıgan cerge catalık. Tektirden teke kulatıp, temine çıkıp tulatıp. Duygu nerdin barısa, göksögen jerge jatalık. Can kazanasın sağındık, jay bilbegen katınga. Jakşıla jatıp bağındık, anjiyan ala yarasın. Basıp da onun darasın, ne türlü tokoy çerim var. Can jürbögön jeri var, ayu yol varız kavullan. Oşun alvan türlü şeri var, ata kokuyu kıstala. Sal burunda paralı, sanatı kançan alalı. Jerdin çekin bileli, alışa turgan jovoso. Açça turgan dovoso, muvakuldür sırnayza. Kürkür ötüp sürüyorsun ağlı, çınayı kaydı kılalı. Namısın işin kılalı, bulkat pesten turalı. Tuğ götürüp tuygunlar, azır kısın hep görsen barın arka bek görsen. Oşan üç günden gana kalvay çıkalın. Кесиптештер, Сагынбай Орозбаков, Саякбай Карлаевтин бүт томдорун чыгарды. Академиялык басылмалары. Андан тышкары ондогон манасчылар чыгарды. Багыш Сазанов, Олдосо Мусулманов, Жанбай Кочиеков, Шапак Рысмендеев, Акын Рысмендеев, Тоголук Молдо жана башкалар да Манастындагы, Семетейиндеги, Сейтегиндеги. Эми дагы мынакей кошмо варианты мурун 57-60 yılda çıkanda. Ona oşonu çoğun rol oynagan özü çurundaçı. Azır hem jaŋı millet turat da. Jaŋı millet oşol biz çıkargan kol jozmalardagı varianttardın bardıgınan kayradan bir jaŋı koşma variant çıkaruu, dayardoo jönünde anткени öz uçurunda murun beş eli Manastan jazılıp kalganda bul Sağım Borozbağ, Toğuluk Moldo, Sayakbay Karalayıp, Moldo Basan Musulman Kulup ışındaydı. Azı biz 30'tan aşık manasını çıkardık. Oşalarda Kayra'dan bala çağına başlar. Ar birinden yok degende 10 sap olsa da 5 sap da olsa en jakşı görkön mıhtıların alıp durup kayta biz yazıp çıksak. Anın için plan prospekt düzülgön. Yemi toy iş kılış kayıp da oşu işke giriştik deyin oyuz var. Manas eposu özü fundamentaldu anangın sistemalı izildiği muhtar. Azı biz gana tek gana filologiyalık dengelden, folklordun dengelden gana izildiğinden biz bugün azırkı dünyadaki alamda şudaki ilimdin dengelinde, oşol ilimdin tiliminin, oşolu düğün ötüzülüş, materya, büt partik nesiminin oşunduğu bir çakıldırıp, oşunduğu sinkron diye izildiğiniz gibi de sebebi Manas eposunun özü Oşol izildiğini talap kıladı. Kırgız eli düğünüge emne bere aldı? Degen soruğu bolso, albette. Akiyanday genen, sözden kuralgan en bir keremet Manastı berdik, dep cevap berebiz. Anan oşol düğünülük kerametke aylangan çıgarmanı jaratkan, Manasçılık önürge tan kalbay koyalbaysın. Manas eposu, Kırgız eline kıyın gündürde dem berip, güç berip, Элдин духун, рухун жоготпой сактап келсе, манасчылар ошол жомокту бизге алып келип берген керибен сыяктуу. Бул ушундай жалпы адамзат үчүн жарыгын чачкан деги эле адамзаттын сөздөн куралган эң бийик мунарасы, эң түптүү пайдалы бекем бир өнөрү болуп эсептелинет да. Эркиндик эгемендикке жеткенибиз менен алдыда дагы далай ашуу белдер жолдор жатат. Ааламдашу доорунда кыргыздын кыргыз болуп сакталуусу өттө курч маселеге айланды. Келечектин, ынтымактын, биримдиктин жана тынчтыгыбыздын коопсуздугун түшөлткөн ар кандай идеологиялык, диний, саясий көз караштардан коргоп сактай турган баалуулуктарыбыздын бири Манасыбыз. Манас кыргыз элинин улуттук руханий түркүгү.
tarihinin bulağı jana jaşoo turmuş ensiklopediyası. Manasıbız aytılbay kalsa, böböktördün tili başka tilde çıkıp, jaştarıbız arğaysı ideologiyanı dindi karmanıp, oy çaçırap, jol çaçırap, kırgızdın atı atalbay kaları çın. Kırgız, manası menen ulam gayra çıngalıp, ulam gayra jağırıp, ulam jağı doğurlarga girip ararı anık. Ayrımdar sorap kalat, manas batır bı, xan bı, uşu kişi bolğun bu de. Men maseleni başka çınan koyum. Manas kırgız jurtunun konstitusiyası. Manas kırgız jurtunun biriktirip turgan bugünkü til menen aytkanda anın ideologiyalık bazası. Koğum özgörü öğret. Varğan sen arkanday olup özgörü öğret. Koğum jıla, turmuştağı jıla. Abrok manas kalat da kırgız eli sıymığı bu. Sıymığı. Birinci kezekte şu ulu türkü manas yapası. Ошол эпосту биз китеп катары жазсак, жазып калтырсак, биз тарыхтын өтө оор кездеринде жоголуп кетишибиз да мүмкүн эле да. Ошол китеп кандай өрттөлсө, биз да ошо менен кошо өрттөлүп кетишибиз мүмкүн эле да. А биздин улуу эпосубуз жүрөгүбүздө жазылды. Көкүрөгүбүздө жазылды, духубузда жазылды. Биз ошондон алып улуу мектепти кыргыз кыргыз болуп калдын мектебибиз. Manas eposundan aldık da. Sebebi ne için? Manas eposu oğuzdan oğuzga, muğundan muğunga, zamandan zamana gelgen de. Oşol bizde bunda bir altın türkü katarı bağır özde şol nesige biriktirip gelgen de. Oşonduktan bu eposun biz için öte manisi çok. Alamga atdım bulgan, kek altayda tuğulgan. Gezi gezi gelgenden atandın gürü, zor manas kuday betin gürgöz ben kıl kıldağın köp kıtay. Oşanda kıtay kağana salgan çoğulgan düğüne. Asman menin gelinden, Kürüsünün bütkünde, ayın benim günümden. Bürüsünün bütkünde, aldı kadın karacır. Oşanlı yedliginin türkünde, anırayğın kapçıgay. En alkımınan bütkünde, kıymılda sağıracır kızı talak manaska. Oşanlı yedliginin türkünde, atandın gürün zor manas. Kulağını tap tap kuş kılgan, kurama giyip çürt kılgan, tedi kuş tap tap kuş kılgan, tintigin giyip çürt kılgan, özülgünün dulağan, kalın kırgız jurtunun çaçılganın jıynağan, ak kalpak kırgız el üçün ay köl, manaza tavız atandın gürün tüneye, maminti babanat kınacadın gıyna kanun.